الإشكال عندنا في اختلاط الرجال بالنساء. Бизде ушундай бир кыйын абал бар. Адам эркектер менен аялдарын аралашып жүрөсү. Al-asl an an-nisa yabta'idu an ar-rijal. Негизи аялдар деген эркектерден алыс болуш керек. Ad-dukhul ala an-nisa, ar-rijal yadkhul ala an-nisa aw an-nisa yadkhul ala ar-rijal. Ha? Hada min al-kaba'ir. Эми эркектер аялдарга кирүүсү, аялдар жүргөн жакка кирүүсү же аялдын эркектер жүргөн жерге кирүүсү бул деген чоң күнөөлөрдөн болуп эсептелет. Al-asl an yabta'id ar-rijal ala an-nisa. Demek negiz asıl İslam'da ayaldar men erkekler arası alıs boş kerek. Amma an ma yahduth inda ba'd an-nas hadana Allah iyyahum an al-ghareeb al-ajnabi yani alladhi laysa min al-mahareem yadkhul ala an-nisa hada amru la yajuz. Demek ushul bizim uçurda bolup turgan nerseler misal kee bir adamdar men bolgon Allah Taala alardı jana bizdi tura jolo salgan bolsun. Kandır ot. Özüne mahram bol bolgon emes, jakınkı tuugandardan emes bolgondorgo erkekter ошо аялдарга арасына кирүү. Бул нерсе уруксат берилбейт. Ан-Наби саллаллаху алейхи ва саллям якул ияком ад-духул аля ан-ниса. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан аялдарга кирүүдөн сактангыла деген. Хасса акариб аз-зауж. Акариб аз-зауж ма юмкин ядхул аля аз-зауджа. Өзгөчө ошол күйөөсүнүн туугандары, күйөөсүнүн бир туугандары аялга сөз бул кирүүсү болбойт, мүмкүн бул тыюу салынган. На хатта الكلام مع النساء لا يمكن ان نتكلم الا عند الضروره او الحاجه اما غير هذا لا يمكن ولا يمكن ان تتكلم اصلا بكلام يعني فيه ليونه لا يمكن نعم бир кандай да бир жумшак сөздөр менен аялдар менен сүйлөшү бул тыюу салынат өзгөчө бир кандай да бир сүйлөшүп атканда кандай бир кажетсиз аялдар менен бир кандай бир сүйлөшү бир кандай сөз кылуу бул нерсе тыюу салынган исламда والله اعلم Аллах жакшы билүүчү